Салам достор. Эми баарыбыз көрүп турабыз, программированияга кирип атабыз. Программисттерди угуп жүрөбүз. Мисалы карасак, программисттер мынакей отурат, иштеп атышат, эмне кылып атышат. Кызыгып, дайыма жүрөт элек. Мисалы мектептен кызыгат элек, же болбосо балким атаңар айтты, балам кел программист бол деди. Же болбосо тоонун башына чыгып карасаңар, элдин баары эле программированияга кетип атат, IT деп алып. Же болбосо жумушта татынакай отурсаңар эле жумушуңар жакпай кетти, же бирдеме болду. YouTube'дан көрүп калдыңар, кыскасы, IT'ге кызыгып келдиңер дейли. Эми IT дегенде эң жөнөкөй тепкичтерден бири бул программалоо тилдерин үйрөнүү жана программист болуу. Биринчи тепкичтерден. Университетте деле окуп баштаганда компьютерный инженерияда программирование албетте үйрөтөт. Программирование демекчи программалоо тилдерин үйрөнүшүбүз керек. Программалоо тилдери өтө деле татаал эмес нерсе, эгер жакшы түшүнсөң. Ал мынакей силердин тизимде турат. Java, C, Python, C++, MATLAB, Perl, Swift жана башкалар. Бул алдыңкы көп колдонулуп аткан популярдуу болгон тилдерден жыйырмасы. Программист болуп баштап биринчи жолу кирип аткан киши үчүн биз сунуштаганыбыз Python. Себеби түшүндүрүш, түшүнүү, иштерди аткаруу, командалар жазуу өтө оңой таризде өтөт. Неге Python тандашыбыз керек? Python албетте жакшы нерсе деп баарыбыз эле айтабыз. Эми мисал келтирсек, Python менен Instagram жазылган. Баарыбыз эле Instagramда барбыз. Instagramдын көбүнчөсү ушу Python колдонулуп жазылган. Ошол эле Google'дун канча бир бөлүгү Pythonда жазылган. Биз азыркы атактуу болуп аткандардан мына Netflix фирмасы коду бир кандалайы Pythonда жазылган. Spotify бардык музыка, калаган аудио ушул жерден тапсаңар болот. Бул дагы Spotify, Python колдонулат. Ташууда дүйнөдө эң чоң ташуучу фирма Uber. Мунун дагы кандайдыр бир бөлүктөрү, applicationдары, тиркемелери ушунун менен жазылган. Мындан сырткары сайт, колдонмолордон сырткары Pythonды оюндарда колдонуп жүрөт. Мисалы Battlefield 2, Bridge Commander, мен жактырган оюндардан мисалы Civilization бар эле, илгери ойнойт элек, анын 4-чү бөлүгү. Оюндардан сырткары албетте муну чоң ишканаларда колдонот. Мисалы ошол эле NASA, Walt Disney Animation Studios баарыбыз эле жакшы көргөн мультфильмдер ушуну да колдонот. Америкада мисалы бул National Oceanic and Atmospheric Administration, Department of Commerce, бул аба ырайын көзөмөлдөөчү фирма. Албетте Python бул тил болгондуктан жөнөкөй адамдардын колдонгон тилдер сыяктуу эле, албетте буну толук үйрөнүп чыгыш үчүн көптөгөн китептерди окуш керек, университетке барыш керек, жана башка. Биз сунуштаганыбыз биринчи тепкич катары бул биздин курстар албетте. Келсеңер көрсөңөр болот. Эми кандай башташыбыз керек? Баштаганда мунун өзүнүн официалдык сайты бар. Мынакей python.org. Киребиз, мынакей downloads'тан жүктөп алсак болот. Мынакей биз жүктөп көрөлү. Бизде компьютерде бар, бирок ошого карабастан көрсөтүп коелу. python.org кирдик. Кирсек, биякта downloads бар. Downloads'тон биз тандап алабыз. Албетте бизде компьютерлердин көбүнчөсү Windows колдонот, бирок macOS колдонгондор бар азыр, жана башка платформалар бар. Ошого жараша бияктан тандап алыш керек да, кайсынысына эмнеге деп туура тандап алыш керек. Мисалы macOS болсо macOS-ко, macOS үчүн деп. Биздики Windows болгондуктан Windows тандайбыз. Ошоктан жүктөп алабыз. Жүктөйбүз, компьютерибизде турат, сакталат, Python сактайбыз, application катары, тиркем катары болот. Аны сактагандан кийин жүргүзөбүз, баары иштей баштайт. Окей?
Python жүктөлүп бүткөндөн кийин ачсак, Python мынакей мындай нерсе болот өзү. Файл, жаңа нерселерди ачсак болот. Салам деп жазып коебуз. Болду, эчтеке болгон жок. Неге? Анткени тилдерде жөнөкөй тилдер сыяктуу эле компьютерде бир нерсе аткарып туруш үчүн биз туура буйрук беришибиз керек. Мыякта мисалы салам деген сөзүбүз экранга чыксын каалап атабыз. Анын үчүн Pythonда мындай салам кашай ачылат. Кашадан кийин тырмакчанын ичине каалагандай сөз, символ жазсак болот. Run жүргүзөлү. F5 басабыз, сактап кой дейт. Мейли, сактайлы. Мурдагы салам бар экен. Салам 2 болсун. Салам 2. Сактадык. Андан кийин иштеди. Так, мынакей shell, мыякта компьютерибиздин иштелиши. Ушул түрдө деле жазсак болот. Бирок мындай нерсе бар. IDE деп коет, IDE. Аны жүктөп алсак болот. Көптөгөн IDEлер бар. Бул Python менен биздин колдонуучу арасында дагы бир өзүнчө ортомчу деп койсок болот. Мисалы PyCharm'ды сунуштайм. Мен өзүм колдонуп келатам. PyCharm okay. The Python IDE for professional developers жүктөп алгыла дейт. Okay. Сайтына кирип көрөлү. Бул JetBrains фирмасыныкы. Түз эле Google'дан PyCharm деп көрсөк болот. PyCharm download жүктөп ал. Албетте. Скачать PyCharm для профессиональной разработки. Окей. Жүктөп алабыз. Карайбыз. Муну эстеп калгыңар келсе, мына jetbrains.com. Бияктан чыгат. Скачать для профессионалов, для разработки на Python. Ушунусун жүктөп алсаңар болот. Басасыңар. Жүктөлөйт. Жүктөлгөндөн кийин, андан кийин бизде кайсы жерге сактаган болсоңор, жүргүзөсүңөр, өзү сактайт, андан кийин иштей баштайбыз. Биякта бир айырмасы, окей, PyCharm'ды ачып көрөлү. PyCharm көптөгөн, окей, биз көрүп аткан сабактардан бирөөсү, кийин дагы үйрөнөбүз. Бизге бул проект кереги жок. Биз эмне кылабыз? Баштаганда жаңы проект баштайбыз. Жаңы проект, аты болсун салам. Же болбосо сабактар деп койсок болот. Мисалы сабактар болот. Сабактар. Биякта жөнөкөй эле болот. Муну дагы create деген жазып болот. Аны басабыз. Да иштей баштайбыз. Create, албетте. Макул сабактар дедик, ооба. Не дейт? The environment location directory is not empty. Бул бошобой турат дейт. Биякта сабактар бошобой турат. Башкасын кылып көрсөк болот. PyCharm. S деп эле коелу жөн эле. Жүктөлү, ушул жерде кала берсин, ооба, кала берсин. Дедик, жүктөлө баштайт. Жүктөлүп бүтөр менен эле мындакей main py деп жаңы баштапкы программаны PyCharm өзү жазып коюп. Не дейт? This is a sample Python script. Бул жөнөкөй Python программасы. Press Shift F10. Shift 10-ду баскыла дейт, программаны иштетиш үчүн дейт. Басып көрөбүз. Run main. Hi PyCharm. Бул аяктан келди, hi PyCharm. Окей. Def, print, hi. Бул кийин биз өтө турган функциялардын бирөөсү. Бизге бул кереги жок. Биз кандай түстү келек? Биз ошол жаңы проекттин ичинен жаңы не болсун? Жаңы Python файлын ачабыз. Кандай деди келек? S салам деп койсок болот. Мынакей жадагыдай эле print деп жазабыз. Тырмакчабыз. Тырмакчанын ичине салам. Салам достор. Душман эмеспиз, демек доспуз. Дедик. Бияқта эми жүргүзсөк, main'ди кайра жүргүзтейт. Жок, бизге main кереги жок. Тандап турабыз. Alt Shift 10-ду басабыз, же болбосо саламды жүргүзгүбүз келет. Мына салам достор. Мынакей,
ушинтип биринчи программабыз салам сакталды. Бул каяка сакталганын албетте билүү керек, каякта турганын карап турушуңар керек. Мыяктан көрсөңөр болот, каякта сактадым. Дагы иштешебиз. Ошо. Достор, мына биринчи программа түштүк. Экинчи программаларда, кийинки программаларда түзгүчө көрүшкөнчө жакшы тургула.